Көчөнү атайлап боеп койгондой. Биз бул кадам аркылуу тургундардын, коомдун көзүн ачып жатабыз. Боелгон көчөнү көрүп, көптөр таң калат. Бир жылдын ичинде Лондон шаарынын борборундагы Оксфорд, Режент жана Бонд көчөлөрүндө ыргытылган сагыздар 12 футбол талаасына барабар. Бул тургун мени жиркентет десе, экинчиси менимче сагыз чайнабай койсо болот деп айтты. Биз тургундардын жүрүм-турумун өзгөрткүбүз келет. Сагызды көчөгө түкүрүп салганын ордуна буга окшош кагазга ороп, таштандыга ыргытса болот. Мен сагызды көчөгө ыргытпай калдым, бирок бул акция маселени чечпейт. Мен сагыз чайнайм, бирок эч качан көчөгө таштабайм. Буга чейин мындай акциялардан кийин 4 аптанын ичинде сагызды көчөгө ыргыткан тургундардын саны 50% кыскарган. Лондондун борбор көчөлөрүндө ыргытылган сагыздарды тазалап чыгыш үчүн бийлик 31 000 доллар сарптайт. Бул бир эле жолу тазалап чыгуунун акысы. Биз албетте күрөшүбүздү улантып жатабыз жана албетте бул бир күндө чечилип кетпейт. Алдыда дагы көп иш бар. Бирок ар бир тургун жоопкерчиликти алып, таштанды жана сагызды көчөгө ыргытпай калса, бул күрөштү биз жеңебиз деп ишенем.